Текедей так секирет го мунун. 3000 сом. Аби акасынан Тирулак. Мына экинчи өзүбүздүн эле тектүү жылкыдан, кыргыз жылкыдан, көжүрмөнүнөн дейт ушу. Азыр маалыматын беребиз. Кимге жакса, чалыңыздар. Чабып ойнойм дегендер, айгыр салам дегендер. Эге миним, мунун маалыматын бере берели. Аха. Бул ака чегир уруктан. Чагылганын жел эле шеригинин баласы. Жана өзүң саткан чагылганын шериктеринин балдары. Ооба. Бул аталары күлүк жылкылар. Анан бул былтыр айгырда жүрүп келди. Айгырына, кудай кааласа, улагына жок ака. Ошол апенске байланыштуу өзүм минилбей калды бул. Салкам 2 айдан бери туруп калды. Туруп калды. Ошого жайдагак көрсөтүп атабыз. Ооба, ошо жайдагы көрсөтүп атабыз. Жакшы экен. Так, улагы үйрүнө жок, кудай кааласа. Жакшы. Иним, бою канча чыгып калат мунун? Бою 1.54, 1.55 чамалуу, ака. Жакшы экен. Баасы канча? Баасы 190дай эле болуп койду. Жакшы вариант, мына, туугандар. Кимге жаккан болсо, чалыңыздар. Нокен комитетин чегирден. Кайларыям өзү негизи 150 000 сатылат да, бул акция деп койсо. Жакшы экен. Ошо ден соолукка байланыштуу ошо акам жетелет да батамды. Жакшы экен. Жакшы, туугандар, ушул экен. Мен жакындан тартайын эгер. Бул ойноп зеригип калып турат булугуп. Минилбей турат да. Мына туяктары. Аха. Так. Туяктары кара тегереке экен. Мына бул 01 табро. Кабагы жагы жазга 5 жаш экен. 5 жаш. Айгырда былтыр жүрдү дедің, э? Ооба, могу апенс болекте улакан чаптыргам, ака, муну өзүм. Быйыл элеби? Ооба, бул нерсеге далилдери бар, ака. Жакшы барабы? А улагы, кудай кааласа, зор. Жакшы экен. Кайсы номурга чалабыз? +996 226 10 80 90. Бул түз. Бул связь. Связь. WhatsApp 773 менен 45 68 00. Чала бересиңер, туугандар. Нокен комитет.